القديم قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن هناك تاريخ هجري. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelgenge çeyin ilgeri şunda hicri boyunca degen tarih joq ele, kalendar joq ele. La yujad tarih. Tarih datalar joq ele. Lakin kana an-nas ya'rifu as-sinin wal hawa wal ashya li tahduth bi al-hawadith. Yani mathalan aqul li hadha mata ja't ila hadhihi al-madina? Qal ana ja't fi ayyam corona. İlgeri jil sanaqtaganda jürgen öskendeyt. Бир кайсы бир окуялар болгон болсо, кайсы бир жылда ошентип анан жылды атап коюшат эле. Мисалы, баланча адамдан сураса, сен кайсы күнү бул шаарга келдиң десе, мына корона вирус тарап аткан учурда ошол убакта деп анан ошентип жылга атап коюп коёт. Аташ коёт. Акул ла мата тазаважт. Мисалы, баланчадан сурайсы, сен качан үйлөнгөнсүң деп. Якул йом кан харб аль-халиж мисалан. Ошол жылды мисалы Neme Araplarına ortasında soğuş bulgun dep misal aytat. Naam, mata qubilt fil jami'a. Sen qachan Medina universitetke sen seni qachan qabul alıştı? Yaqul fi sana sanat allati yani mathalan kanat fiha tahrir dawlat kaza mathalan. Aytat balança jılı degen oşo bir qaysı bir mamleket boşongon özün bir erkindigin qabul algan jılı dep aytat. Naam. فكان النبي صلى الله عليه وسلم ولد في عام يسمى عام الفيل. علمي پیغمبر صلى الله عليه وسلم төрүлгөн жыл ал жылды пил жылы деп аташкан эле. الفيل هذا ارادوا بالفيل اخذوه جيش من اليمن وارادوا هدم الكعبه واخذوا معهم الفيله حتى يخوفوا اهل مكه ويهدموا الكعبه. يمين эмне болгон бул пил? Ошол жылы деген Йемен тараптан бир аскер келген. Анда ошол өздөрүн жагынан көптөгөн пилдерди өзүнө ала келишкен. Пилди ал келип, анан Меккени Каабаны талкалайбыз деп келишкан. Эмнеге пилди алган? Адамдарды коркутуш үчүн. Аллах субхана ва тааля хама хазал байт. Эми Аллах таала болсо бул үйдү, Меккени бул өзү сактап калды. Лам ябка ахад мин хазал жейш. Тана ал аскерден, ушу келип жаткан аскерден эч кимиси калган жок. Аллах субхана ва тааля каддар ан ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям юлад фи хазал аам. Эми Аллах субхана ва тааля каалап койду, мына пайгамбар саласам ушул жылы төрөлдү. Лимада? Эмне себептен? Хатта яриф ан-нас анна хазал байт фи хифзи Аллах субхана ва тааля, ла ахад йастати ан йатаадда алей. Эмне себептен андай болду? Эмне себептен пайгамбар саласам ушул жылы төрөлдү? Адамдар билиши үчүн, мына ушул жер, Мекке ушул үй, бул деген Аллах тааланын карамагында. Аллах таала өзү сактап турат. Эч ким буга каршы эч ким бир жүрө албайт, эч ким каршы чыга албайт. وهذا ايضا فيه اشاره ان هناك شيئا سيحدث وهو بعثه النبي صلى الله عليه وسلم جنا бул нерсе дагы башка бир ошо пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ал аларга жөнөтүлөт экендигине бир белги болду ولد في عام الفيل ал пил жылы төрөлдү في يوم الاثنين биринчи күнү في شهر ربيع الاول ربيع الاول айында لكن اليوم الثاني عشر العاشر هذا لا يعني لا يوجد شيء يعني متفق عليه بين العلماء эми кайсы күнү ошол айдын кайсы күнү 10-ундабы же 12-синдеби бул тууралуу алымдар бир сөз менен келе турган бир анык бир сөзү бир ушундай инновация жок да хатта لو علمنا اليوم لا يمكن ان نصنع بالنبي صلى الله عليه وسلم كما نصنع بالاولاد الصغار عيد ميلاد мисалы бул кайсы күнү төрүлгөн билген болсок дагы жана жаш балдар мисалы кылып аткандай туулган күнү өткөзүп аткандай сыяктуу эле биз дагы андай кылып туулган күнү өткөзө албайбыз او نجعل مولد النبي صلى الله عليه وسلم مثل ما يصنع اليهود والنصارى же болбосо пайгамбар саласам туулган күнүн ошол жана христиан менен жөөттөр иудейлер өткөргөндөй сыяктуу биз дагы андай кылып өткөрө албайбыз